Жерде решетка бар деген. Бул жерде решетка бар. Стоп, остановка запрещена. Стоп, остановка запрещена. Мунун баарын эмнеге берип атасың? Эми видеого түшүрүп эле койгулачы, мындай эле сүйлөшө. А мынага жооп берип кое бербейсизби? Жок, жооп берип атпаймынбы, туурабы? Канча жылдык стажыңыз бар, ага, айдоочулук боюнча? 45. 45 жылдан бери машина айдайсызбы? Охо, сонун экен. Келиңиз, ага, мынау кандай жол белги? Стоянка запрещена. Токтогонго мүмкүн эмес. Кандай күндөрү? Нечетный күндө. Мунусучу? Четный күндө. Айдын так жана жуп күндөрүндө токтогонго мүмкүн эмес деген. Мындай жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Макулсузбу? Келиңиз, мынау кандай жол белгиси? Бул поезд жолунун эмеси, знагы. Бар деген, Бар. Шлагбаум жок деген белги. Азамат, мунусу? Рамазан, Ынтымак телеканалынан, ага. Мүмкүн болсо, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге жол белгилерин көргөзүп турайын, ага. Орусча айтайын, кыргызчабы? Боло берет. Иә. Боло берет. Стоп, остановка запрещена. Стоп деген белги. Мейли, буга кайтабыз азыр. Бул? Дважды остановка запрещена. Мейли. Саламатсызбы? Келиңиз, менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын. Макулсузбу? Келиңиз, мынау кандай жол белгиси? Неме, эки машина ал жактан, бул жактан деген. Эки тараптуу жол деген. Эки тараптуу. Же кандай? Эки тараптуу эмес, эки машинеге уруксат да. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 3. 3 жыл болду айдоочулук күбөлүк алганыңызга. Окуп алдыңыз беле? Ооба, окугам. Азаматсыз. Муну эки тараптуу жол дедиңиз, эки катар машина кетет. Эки катар. Мейли, буга кайтып келебиз. Азыр сизди эмне себептен токтотту? Обгон, неме, катуу скорость. Катуу обгон ашып өткөнүңүз үчүн. Мынабул жерде атыңыз ким эле? Нуртилек. Нуртилек, мынабул ашып өтүүгө мүмкүн эмес деген жол белги кызыл менен белгиленип турат го. Бул деген мүмкүн эмес деген белгилер, ашып өтүүгө мүмкүн эмес деген. Бул сиздин азыркы жасаган нарушенияңыз да. Келиңиз. 50 знак. 50дөн ашпаш керек. Бир жериңиз ооруп атабы, ага, же курсагыңыз ачпы? Жок. Жакшы элесизби? Мындай акырын кыйналып жооп берип атсаңыз, айтып атам да. Бул? Мектеп балдары. Балдар бар деген белги алдыда. Азаматсыз. Келиңиз, бул? Экинчи даража көчө бар. Экинчи даражада жол бар деген. Келиңиз, азаматсыз, ага, баарын билет окшойсуз. Булчу? Улан дорога. Негизги жолу. Түгөдү, конец. Бүттү деген. Азаматсыз, ага, билет экенсиз. Келиңиз, мынау? Бул Негизи запрещен. Эскертүүчү белги. Ооба, запрещен. Эскертүүчү белги. Решетка бар. Решетка бар деген да. Поезд жол бар деген. Поезд жол бар деген. Бул болсо без шлагбаум деген. Бул жакта шлагбаум менен бар. Азаматсыз, келиңиз, бул? Бул токтоого мүмкүн эмес. Эмнеге токтогонго мүмкүн эмес? Именно ошол жерди көрсөткөн жерде токтоого мүмкүн эмес. Токтогонго мүмкүн эмес деген. Мейли, буга кайтып келебиз азыр. Бул? Бул круговой. Круговой. О, азаматсыз, бул? Бул 12 километр. Процент. Процент, жанагындай перевал да. Тиги ойдо чыгуу. Мунусу? Бул жок деген. Жок, ылдый түшүп. Ылдый түшүп. Мына экөөнү айырып. 50 запрещено. 50дөн ашпаш керек. Выше 50. Пешеход запрещен. Жаш балдар Пешеход переход. бар деген. Азаматсыз, ага, муну эстедиңизби? Ооба. Бул айдын кандай күндөрүндө коюлуучу белги, ага? Айдын так күндөрүндө коюла турган жол белгиси, ага. Мунусу болсо? Жуп күндөрү. Жуп күндөрүндө коюлуучу белгилер. Азаматсыз, ага, келиңиз, мен сизге көп колуңузду кармабай, оңоюнан эле баштайын. Келиңиз. Знак приоритета. Негизги жолу. Негизги жол тыюу эме. Бүттү деген. Келиңиз, мейли, буга өтө берели. Бул? Сигнал бербе. Сигнал баспаш керек. Келиңиз, бул? Токтоого мүмкүн эмес. Токтогонго мүмкүн эмес. Азаматсыз, бул? Айдап өтүү да, мындай айтканда, кандай түшүндүрсөм, түшүндүрө албадым. Мындай башын эле баштап коюңуз, мен жардам берем сизге. Түшүндүрө Бул жакта албадым. Эмне кылыш керек? Айдап өтүш керекпи же токтош керекпи, же жүрбөш керекпи? Айдап өтүш керек. Айдап өтүп кетиш керек, э. Ушул жол, эгерде ушундай знак турган болсо, эмне кылабыз? Айдап өтүп кетиш керек. Айдап өтүп кетебиз. Эх, туура эмес болуп калды да. Нуртилек, э, Нуртилек, бул жерде эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деген, тыюу салынат деген белги. Мына кызыл менен белгиленип турат го тоголок болуп. Бул жерде эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деген. 60 ограничение. 60тан ашпаш керек бул. Бул жерде организация жок. Аз эмес болсо. Легковой обзор. А, билет экенсиз. Сигнал музыкальный неме. Эмне кылыш керек бул жерде? Чалыш керек эмес. Эмне чалыш керек эмес? Сигнал, сигнал. Сигнал. Звук. Басып Звук. эмес, э? Звук. Аз эмес, келиңиз, бул? Остановка запрещена. Токтогонго мүмкүн эмес бул. Движение запрещено. Эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес деген. О, билет экенсиз, мына, келиңиз. Место стоянки. Я. Стоянка, стоянка. Парковка кимдер үчүн? Инвалидлер. Мүмкүнчүлүгү чектелген кишилер үчүн. Азаматсыз, бул? Тупик дорога. Тупик дорога, азаматсыз. Глухой. Дүлөй кишилер жабыштырат, бул? Микроавтобус. Аялдама, э, остановка, аялдама. Мунусу? Ну, хайвандар өткөн. Я. Ана хайвандар өткөн да, хайвандар ошо. Абайлагыла, жапайы хайванаттар бар деген белги. Азаматсыз, ар дайым коопсуздук курун тагып жүрүңүз өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн. Ак жол аксакал, жайра кайда, жакшы жетиң. Молодец, ака. Билет экенсиң, бул? Бул жана аугунга чыгуу мүмкүн, жок. Жок, кичине эле учун эле чыгарып койсоңуз, мен жардам берем. Бул жакта Бул агам көргөзүп атат колдору менен жардам берейин деп. Ой, жол жаман. Тайгалак жол деген, э? Ооба. Тайгалак жол деген. Кыштын. Азаматсыз, бул? Бул велосипед. Эмне кылыш керек биякта? Абайлап айдаш керек велосипед. Көргөзүп турат, э, эмне экен бул жакта? Велосипед. Кандай белги бул ошондо? Велосипед. Жүрүүгө мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. О, билет экенсиз. Парковка жок. Парковка мүмкүн эмес, э? Мүмкүн эмес, ооба. Бул мүмкүн. Мүмкүн, ооба. Мына бул? Бул ближайший бар деген знак, ближайший, ай, ближайший жок деген знак. Тегиз эмес жол деген, э? Тегиз эмес жол деген. Азамат, сага мен сизге мына жерден көргөзүп коеюн. Муну эстедиңизби? Жок, эстей албадым. Эстей албадыңыз, а? Бул деген уступи дорога, жол бер деген, билесизби? Чоң жолдорго чыгаардан ушундай жол белгини коюп коет. Эстедиңизби, эмне экен бул? Бул чоң жолго чыгаардан ушундай белги жана жол бер деген. Эскертүүчү белги. Эскертүүчү белги. Уступи дорога, жол бер деген белги. Ага, бир аз эсиңизден чыгарып кетипсиз. Мүмкүн болсо, кайра башынан эстеп окуп коюңуз, макулбу? Өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым коопсуздук курун тагып жүрүңүз, э. Рахмат. Рахмат, ак жол. 60тан ашпаш керек. 60тан ашпаш керек, бул? Обгон запрещен. Кандай машиналерге? Грузовой. Чоң машиналерге. Легковой запрещен. Сигналить запрещен. Стоянка запрещен. Бул? Запрещен неме. Эмне запрещен, ага, бул жакта? Токтоого. Да. Токтоп турууга запрещен. Токтоп турууга, э? Ага, бул жерде эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес, тыюу салынат деген белги экен. Жүрүүгө тыюу салынат. Ага, мүмкүн болсо, кайра баштан окуп коюңуз. Ага, бир аз эсиңизден чыгарыпсыз. Мүмкүн болсо, кайрадан окуп коюп, өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн ар дайым эрежеге так болуңуз. Рахмат. Рахмат, ак жол. Шашылча кетсем, бир эле суроону көргөзөйүн сизге, келиңиз. Мындай. Башын эле баштасаңыз, мен улантып жардам берем. Эсиңизден чыгып атат, э? Мунусучу? Эсте жок, э? Мен сизге айтып коеюн. Бул болсо айдын так күндөрүндө коюла турган жол белги, ал бул болсо айдын жуп күндөрүндө коюла турган жол белги. Эгерде бул жол белгилер тура турган болсо, бул жакка токтогонго мүмкүн эмес болот. Нуртилек, эми бир аз эсиңизден чыгарыпсыз, мүмкүн болсо, кайра башынан окуп, китепти эске салып алыңыз. Ар дайым өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн коопсуздук курун тагып жүрүңүз. Ак жол.